Парламентти таратуу кимдерге керек? Азыркы президент Сооронбай Жээнбеков парламенттик шайлоо өзү багында же 2020-жылы күз айларда болуш керектигин бир нече жолу билдирген. Бирок ага карабай парламент тарайт экен, жакынкы айларда мөөнөтүнөн мурун парламенттик шайлоо болот экен деген сөздөр чыгып келатат. Андай имиштер сөздөр акыркы күндөрү кайрадан күч алды. Азыркы конституцияга ылайык парламент эки учурда гана тарашы мүмкүн. Биринчиси, жогорку кеңеш конституция берген мөөнөттөрдө коалиция түзүп, өкмөттү курай албаса. Экинчиси, конституциялык көпчүлүк добуш менен өзүн өзү таратуу жолу бар. Өкмөттү куруу мезгили бизде жок, өкмөт куралган. Демек, бул жол менен парламентти таратуу мүмкүн эмес. Ошондуктан экинчи вариант калат. Бул үчүн депутаттар тобу парламентти таратуу демилгесин көтөрүүгө тийиш. Аны ишке ашырууга 80 добуш талап кылынат. Парламентти таратуу жана мөөнөтүнөн мурда шайлоо өткөрүү кимге жана кайсы саясий күчтөргө ыңгайлуу жана пайдалуу? Парламентти таратуу жана мөөнөтүнөн мурда шайлоо өткөрүү президентке жана анын айланасындагы саясий күчтөргө пайдалуу. Алар башка саясий күчтөр даярдык көргөнгө чейин капсынан шайлоо өткөрүп, атаандаштар алдастап калганда максатыбызга жетебиз, парламентти ээлеп алабыз деп ойлошот. Ошондой эле алар келерки жылга карай социалдык экономикалык чек ара жана башка тармактарда кырдаал начарласа, андай тенденция учурунда жүрүп жатат. Анда бийликтин шансы азаят. Ошондуктан президент күчтөнүп турган мезгилде шайлоону өткөрүп алуу максатка ылайык деп ойлошот. Байкап көрүңүз, Атамбаев нейтрализацияланды, Бабанов кылмыш иштерден башы чыкпай айласы кетип турат, Текебаев соттун кылтагында, Садыр Жапаров абакта жатат, оппозициялык саясатчы Адахан Мадымаров гана башы оорутма болуп турат. Ошондуктан ага ар тараптан болуп көрбөгөндөй басым, чабуул жасалып, каралоо аракети жүрүп жатат. Мөөнөтүнөн мурда парламенттик шайлоо президентке ишенимди кетирет. Ал шайлоо өзү багында болот деп айтып, ошол сөзүндө турбады деп айыпталат. Анын үстүнө бийлик шайлоо мыйзамдарын өзгөртүү боюнча прогрессивдүү сунуштарды көзү сокур, кулагы дүлөйдөй укпады, четке какты. Тескерисинче босогону 9% көтөрүп, саясий партиялардын парламентке келишин кыйындатты. Бул тууралуу Жаңы Ордо гезити жазып чыкты. Булак Назар Ньюс Кейжи. Кыргыз-казак чек арасынын аймагында укук коргоо органдарынын кызматкерлери сабалып ок атылдыбы? Панфилов районунун Чалдыбар айылында укук коргоо органдарынын кызматкерлери, чек арачылар жана жергиликтүү тургундардын катышуусунда жаңжал чыкты. Бул тууралуу өздүк булактар билдирди. Маалыматка караганда, окуя кече 27 сентябрь күнү кыргыз-казак чек арасындагы Чалдыбар уна жолу көзөмөл өткөрүү пунктунун жанында болгон. Алдын ала маалыматтар боюнча укук коргоо органдарынын кызматкерлери чек арачыларды пара алып жаткан жеринен колго түшүрүү боюнча атайын операция жүргүзүп жатышкан. Бирок операцияга жергиликтүү тургундар кийлигишип, алар чек арачыларды коргоп, укук коргоо органдарынын кызматкерлерин сабап салышкан. Жаңжал учурунда 3-4 жолу ок атылды. Окуяга күбө болгондордун айтымында чек арачылар асманга ок чыгарышкан. Такталбаган маалыматтарга караганда укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин арасында денесинен жаракат алгандар бар. Аларды медицина кызматкерлери алып кетишкен. Булак Турмуш.